Ассалому алейкум, урматтуу Адахан Кимсанбаевич! Биз мына Салкын айылынын жашоочулары, биз сизди колдойбуз, ар дайым колдоп келгенбиз, колдой беребиз. Жолуңуз шыдыр болсун, өтүп кетиңиз. Адахан, урматтуу Адахан Мадамар, биз сизди дайым көп жылдан бери колдоп келебиз, колдой беребиз. Кудай кааласа, баары бир чындык бир күн жеңет, жалган сөз жай таппайт. Адаханды жолотпой келишет. Адахан аябай бизге керектүү. Азыркы моментте биздин азыркы Исхак Раззаковубуз. Биз ушунчалык катуу колдойбуз жүрөгүбүз менен. Адахан сүйлөгөн сайын биз жүрөгүбүз ооруп ыйлайт. Качанга чейин ушинтип жүрө беребиз өпөрөздөргө алданып? Бизге эч кимдин кереги жок, Адаханда калды үмүтүбүз. Биринчи Аллада, экинчи Адаханда. Адахан, ар дайым бар бол, Кудай ден соолук берсин. Адахан бизге эң керектүү инсан азыркы моментте. Биз аябай колдойбуз. Ушунчалык талкалап келди, жерден иттен алып итке салып атат. Небересине кичине балдар, кыздар иттен алып итке салып атат. Биз жүрөгүбүз ооруп, чыдабай калдык. Адаханга рахмат. Алла Таалам ушунчалык сабырды берген экен ошол инсанга. Ушунчалык мындан беш бетер курчуп атат Адахан. Адахан, биз баары бир сени мененбиз. Алла. Балдарыбыздын келечегибиз үчүн биз ар дайым колдоп келебиз. Кудай кааласа, Аллага жалынып келебиз намаздарыбызда. Адахан бизге керек инсан. Беш убакыт намазыбызда тилеп, Аллахка жалынып, Аллахтан тилеп келебиз. Айланайын, жолуңар шыдыр болсун, ар дайым ак жол. Я Рабби, я Рабби, я Рабби, я бади самавати, я хайю, я каюму, инна асалука джазаллаху анна Мухаммадин саллаллаху таала алейхи вассалама бима хуа ахлуху. О мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү болгон улуу Раббим, өзүңө гана мактоолор болсун, өзүңө гана бүткүл ыйманыбыздан тилеген мактоолорубуз болсун. Раббим, пайгамбарым саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттарыбыз болсун. О жараткан Раббим, биз колдогон ушу Адахан Мадумаров ар дайым жүзү жарык, мартабасы улук, жолу шыдыр болсун. Кудая, жүрөгүбүздөн Аллахтан тилеп, өзүңдөн сурап калабыз. Раббим, ушул жигитке, ушунун жигиттерине, баардыгына ак жол бер, абийир бер. Аллахым, ден соолуктарыны бер. Келечегибизди тиктеп берүүчү абаласы Аллах, экинчи өзүңдөн сурап калабыз. Раббим, жолу шыдыр болуп, дайым тилеген максатыны эселеп бер, өтүп кетсин. Аллахума салли аля сайидина Мухаммад ва ала али. Аллахым.